Сандалай заманды менин кадырман калкым аманбы? Анда кыш кирип келе жатканда мен кыргыздан сурап абалды. Ой, эми тамагыңар аш болсун, кол чап деп кокус силерди бир аз ыңгайсыз кылып аламбы? Антсе даң ачык болсун кулагың, агайын кыргыз калкым, ак тилек айтар убагым кошулуп турган кез экен. О, эки бирдей булагың жагылып турган кез экен, жаркыган жаштык чырагың. Жамбың эже, өзүңдөн жакшылыктын жаркыган мен жаркын нурун туямын. Айтор кубанычың мол болсун, баш кошуп жаткан жаштарга түбөлүктүү жол болсун. Эми кыргыз бабам айткандай, ар дайым тойлордун арты той болсун. Ой, бул жерде саламат апам алып кирсе, демек келиндин салтанаттын белгиси. Чын эле Мыскал апамдан кийинки бул киши ырчылардын белдүүсү. Казак менен кыргызга бирдей сиңген эмгеги. Кадырлайт, сыйлайт ар дайым казак, кыргыз эл жери. Эскирбей тура эч убак элине кылган эмгеги, элине кылган өрнөгү. Ушундай тойлор дайым жаркыйт да, жакшыларга жайылган дасторкон болсо төрдөгү. Ар дайым келиниңиздин ушундай ар убак кыргызда калсын өрнөгүң. О, Жамбы эже, кайдасыз? Келиңиз, эже, келиңиз, анда иниңдин угуп көрүңүз. Бүгүн өзүңүз айтып өткөндөй, жакшы адамдарга карачы толуп турат төрүңүз. Сиз жаш кезден нарыктуу өстүңүз. Жакшы тилек ой менен албан жакшылыктарга жеттиңиз. Жашоонун эчен ой кырын жалтанбай басып өттүңүз. Мына көчүңүз көчкө уланып, көзүңүз турат нур алып. Сиз тургай бүгүн тоюңа жакшылардын баарысы жан эргип турат кубанып. Келиниңиз кут болсун. Ошо келин менен буйруса кут бакыт кирсин үйүңө. Жетиңиз, эже, жетиңиз. Ар дайым ден соолукту өмүр сүрүүгө. Дагы эле кудаларды чакырып ушундай той бере бериң сүйүнө. Анткени ар күнү ак батаңыздын алса экен аруу келин жүгүнө. Анткени сиздей нарыктуу кайнене табылбай бир табылат бекен ар жайдан. Сиздей нарыктар көп болсун кайнене болгон ар жандан. Урмат сый көрүп жашаңыз баш кошуп жаткан балдардан. О, кебетеңизди көргөндөр, көркүңүзгө таң калган. Бүгүн кудаларыңыз келишти, кубанып баары көрүштү, көңүлдөрү шаңданган. Тайыр деген тайкесе, ал киши жигиттин кандай экени негизи тайларынан билинет. О, эми достордун кандай экени келип турган тойдогу жандарынан билинет. Досторуңузду көргөн соң толук кыргыз калкымдын жүрөгү толкуп сүйүнөт. Эми сол жагымды карасам, бул жакта Чүйдөн келген карачы Чүрөктүн ата энеси. Бар элең ыймандуу киши турбайбы? Булардын балкылдап турат денеси, эригип турат жүрөгү. Эң башкысы эки жаш бактылуу болсун деген тилеги. Тилегиңер ишке ашып, миң жылдык болсун кудалык. Эми Тимур деген жигиттин буйруса ак никеси узарып түбөлүктүү бир болсун. Ушул кызыңар барган жерине бакча болсун, гүл болсун. Тек гана жыпарын чачсын калкына, эмгегин кылсын талпына. Карачы, Жамбыдай болгон кайнененин жакшы го жетсе баркына. Анткени Жамбы эжемди карасам, жакшылык деген бар тура. О, апакай сулуу келинчек, кайненеңе биринчи урмат сыйды тартуула. Бул киши тышкы иштер министрлигинде далай кызмат кылыптыр. Ак эмгек менен Карачың албанбакка тунуптур. Эми ички иштер министрлигине келди бир жаңы кызматкер. Аны кабыл алыңыз. Аралаша бербей ишине арыраак, эже, барыңыз. Анан алыстан карап, чын эле биринчи көздү салыңыз. Кээ кезде кемчиликти кетирсе, ага акырын аста сүйлөңүз. Анан жаңыдан барган жүрөктү чоочутуп алып жүрбөңүз. Эми эстеңиз, эже, эстеңиз. Баягы жаңы болуп түшкөн күндөрдө, ал күндүн унутуп кетпеңиз. Сиз дагы ушул күнгө жеткенче далай түйшүк тарттыңыз. Далайдан кеңеш сурашып, далайга акыл айттыңыз. Антсе да темирдай болгон уулуңуз, ошо темирден бекем бактыңыз. Өмүрдө дайым көп болсун, бак таалайда акчыңыз, бак таалайда ачкыңыз. Куттуу болсун, эжеке, колуңа конгон ак кууңуз. Ушул келип конгон ак кууңар буйруса темирдей болгон жигиттин 100 кылса экен бир башын. Кадырлаган, сыйлаган сиздин канатташтарды сыйласын. Ак эмгек кылып арбак агайын элде жыргасын. Ар күнү эмгек кылсын да, эң биринчи даамды биринчи сизге сунсун да, ар дайым өрнөгүңүздү көп алып, өргө карай тартсын да, ар жыл сайын буйруса небере төрөп бере алса, ошону Жамбы эжем баксын да. Анткени баладан өткөн байлык жок. Көбөйө берсин неберең. Айтор көркөмдүү келин болду деп көп сөз уксун элинен. Эми эмине жетсин өмүрдө сыйлашып өмүр сүргөнгө, эмине жетсин жашоодо жыл сайын бала сүйгөнгө. Жетиңиз, эже, жетиңиз жакшылык талай күндөргө. Жетиңиз, эже, аруак неберелерди терметип чарчап турган түндөргө. О, эжеке, жетиңиз бактылуу жаркын өмүргө. Жете берсин келиниң жаркыган таза көңүлгө. Жайдары жашай бериңиз, жакшылыкты буйруса кудалар менен көрүңүз. Чүйдүн эли карачы, Чүй жериндей жайылган, пейилгенен эл болот. Чүйгө куда болгондун бактысы тоого тең болот. Чүйдүн эли карачы, эми кадырманда сабырдуу. Баткендин эли абалтан, кайраттуу да жалындуу. Оштун эли ооматтуу, эч кимге кылбайт дооматты. Эми барган ар бир конокко башынан берет соогатты. Ошондой нарктан тайбаган, ооматты дайым жалгаган кайненеден болуңуз, кудалардан болгула. Жакшылыкты сайраган эки жаш болсун, башкысы ак сүйүүнү бийикте асмандата кармаган. Эми баш кошуп жаткан жаштардын башы таштан жаралсын, тукумдарың арубак бүтүндөй элге таралсын. Ошол тарбиянын баарысын өзүңүздөн алса экен. Ушу баш кошуп жаткан жаштардын ак сүйүүнүн жалыны өчпөй дайым жанса экен. Эми бар болсун дайым кыргыз эл, тойлордо жүрсүн шаңданып. Мен дагы жашай берейин, кыргызга кызмат кылам деп камданып. Эми асылдарга жүрөлү ак эмгек кылган таңданып. Анткени асылдар элдин туткасы, асылдай элдин нускасы. Ошого асылдарды сыйлаган, жакшыларды карачы дасторконуна жыйнаган сиздей апаларыбыз бар болсун. Көңүлдөрү шаң болсун, ден соолук болсун баарында, байлыкка дагы бай болсун, бак дөөлөткө да бай болсун. Эми ороңуздарда дам болсун, короңуздарда мал болсун, жороңуздардан арубак жакшы сөз менен шаң болсун. Айтор, эмне тилек кылсаңыз, эжең, ошонун баары бар болсун. Келин экөөңдүн мамилең эч таптаза сонун бал болсун. Ар дайым таттуу өмүр сүргүлө. Болсо экен эки жаш бактылуу жаркын үй бүлө бар болсун. Эки жаштарым, баарыбыз бата берели, ийгиликтин баарысын эл менен чогуу көрөлү. Балдар көп көп төрөсүн, ушу балдардан гүлдөп эмдиги жылы буйруса бирибиз кемип калбастан, баарыбыз жентек тойго эле келели. Бале, Ахматбек Султан уулу, кол чабуулар.